витамини менен алоэ креми бүткүл дене үчүн тынчтандыруучу жана нымдаштыруучу крем. Анда таза алоэ вера гелинин жогорку концентрациясы камтылган. Алоэден башка да анда кургак жана дүүлүккөн териге абдан жакшы таасир эткен жажаба майы жана E витамини камтылган. Андан сырткары анда коллаген менен эластин камтылган. Ал бүткүл дене үчүн нымдаштыргыч кондиционер катары эффективдүү, терини жумшартат, анын кислоталык шылыштык балансын калыбына келтирет. Күнгө күйүүдөн, шамалдан же башка атмосфералык кубулуштардын айынан болгон дүүлүгүлөрдү E витамини менен алоэ кремин колдонгон эң сонун, себеби анда алоэ вера гели көбүрөөк камтылган. Крем шамалдаган, булбыраган, дүүлүккөн териге эң сонун жардам берет. Тамырларда көйгөй бар болсо, укалоо креми катары таасир берет. Крем кычышуудан, шишиктен, сезгенүүдөн, теридеги ачык жаракаттан пайда болгон ооруну жоюуга жардам берет. Крем инфекциянын жайылышына туруштук берет. Аны ультрадобуштук процедуралардын өткөрүүдө жана укалоодо пайдаланууга болот. Крем тынчтандыруучу таасир этет. Айыктыруучу касиеттерге ээ жана териге сыйпоодо кийимге так калдырбайт. Алоэ креми тери сыйрылганда, жанчылганда, чойлуп калууда, булчуңдардын, тамырлардын жана муундардын сезгенишинде өзгөчө эффективдүү.